Саламатсыздар бардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен. Биз Кант шаарына жакынкы бир базадабыз. Бул Элмис байкенин базасы. Кезек-кезеги менен көрсөтүп калчубуз чет өлкөдөн порода уйларды ташыйт. Бүгүнкү күндө дагы 140 баш боз биринчи туут кунажындар келиптир. Симментал Голландиянын селекциясы, Россиядан келген. Булардын энелери Россияга Голландияда музоо мезгилинде келген. Алар чоңоюп, мына ушул балдары. Туугандар, мыногулар 7-8 айлык боз, 140 баш. Булар кайрадан эле Голландиядан келген урук менен искусственно осемнение болгон. Тагыраак айтканда, бул кунажындар өздөрү Россияда туулган, бирок селекция Голландияныкы деп койсок болот. Россияда симментал, жанакы бизге уйлар келип атпайбы, Европадан Монбельярд деп. Мына ушулар Монбельярдтар. Буюрса 140 баш бар. Бүт баары да плем карточкасы менен. Арасында букалары дагы бар. Туугандар, уруктукка издесеңиздер, аларды да арасынан көрсөтүп коебуз. 140 баш мына ушундай сандан сапатка өткөрүүчү порода уйлар келди. Сандан сапатка өтүңүздөр. Булар күз айында, тагыраак айтканда сентябрь-октябрда толук тууп бүтүп калат экен. Өтө жакындары бар, тетияка кирип кетти. Мисалы мына кунажындар. Ушул сыңары туугандар, мына ушул кунажындар бүгүнкү күндө келди. Азыр мен айтам ээлерине. Ушу көпчүлүктүн ичинде жакшы байкалбай жатат, бирдекин алып чыгып, экстерьерин көрсөтүп коюңуздар деп айтам. Эми булар Кыргызстанга келгенден кийин карантиндик зонага кирип чыгат. Тагыраак айтканда кан алынып текшерилет. Негизи булар Россиядан чыгып атканда деле текшерилип чыгат. 140 баш бар. Баарыңыздарга жетет. Аракет кылып келиңиздер. Мына ушундай кунажындар. Бактын ичине кирип кетти. Элмис байкенин номерлерин коюп коебуз. Чалып байланышасыздар. Дайыма чет өлкөдөн порода уйлар ташып турат. Байкелер мына экини бөлүп чыккыча кеч кирип кетти. Прожектордун жарыгында көрсөтүп атабыз. Экини бөлүп чыктык. Булар жанагы 140 баштын ичинен. Элмис байке менин жанымда, өзү комментарий берсин эми. Баары бир жанагы ээсинен сураган баары башкача. Шеф, өзүңүз айтыңыз. Ассаламу алейкумдер. Бул негизи буларды биз Алтайский крайдан эле алып келдик. Кунажындардычы. Анан бул голландский селекция болгон кунажындар. Билсеңиздер, былтыр да алып келгенбиз ошо. Анан быйыл дагы алып келдик. Бул голландский селекция болгон. Бул мал өзү ошо булардын энелери Голландиядан алып келинген мал да. Анан булар дагы Голландиядан урукталып келген, булардын энелери да. Булар дагы ошо голландский урук менен урукталган кунажындар. Мына моунун мындайынан эске желин тартып койсоң, примерно көрсө. Булар мына желиндер. Мына могу жакка болгон. Булар негизи өзлөрү, булар 2,5 жаштык кунажындар. 2,5 жаштык кунажындар. Где-то весовкалары азыр где-то примерно бир 500 килограммдан 650 килограммга чейин. Бер айда койчу эрмек алдыгын. Бер айда кой. Артка айда. Байке, булар эт анан сүт багытында турабы? Булар сүт эт багытында, буларды баягы немедегилер Монбельярд деп алып келип атпайбы? Монбельярд деп. Россияда болсо симментал деп айтылат да бул. Примерно симментал деп эле айтат, анан бул Монбельярд деп, Европада Монбельярд деп коет экен булардычы, деп коет. Бизде булар менен чогуу алып келген 2 букасы бар. 2 бука бар. 1 жаштан өтүп калган букалар, ушулар да эле да. Арасынан көрсөттүм бир. Примерно бир где-то 500 килограмм, 550 ушундай килограмм, 600 килограммга жакындап калган букалар бар. 2 буканы атайын элге көрсөтөлү деп ала келгенбиз. Булар эми биринчи тут баары, полный баары биринчи туттарды алып келгенбиз. Основной биз биринчи туттарды алып келебиз, өзүң билесиң эмеспи? Анткени баягы желинине мындай экинчи туттар, үчүнчү туттардан желинине гарантия болбой калат экен да. Анан булардын бооздугу азыр примерно бир 7-8 ай. Бооз сентябрь, октябрь туйт. Анан күзгү тут да, атайын күзгү тут алып келгенбиз. Күзгү тут издеген көп өзү билесиз. Ооба, күзгү тут издеген көп. Ошо күзүндө баягы сүт кымбаттап, анан баягы мал корого киргенден кийин сүт саап атышпайбы? Баягы бизде көбүнчө мал менен, бизге Кыргызстанда мал менен окат кылабыз. Ооба.
биринчи туутта 20 литр эми гарантия 20 литр берет экен буларчы. 20-25ке чейин бергендер болуп атат. Экинчи лактациядан мыкты көп Анан экинчи лактациядан ошо 35 литрге чейин 40 литрге чейин баргандар чанда чыгып калат экен. Анан бааларын 170 миңден 230 миңге чейин деп койдуңуз, 170 миңден 230 миңге чейин эми баягы тандак алганга, анан оптом алганына жараша ушундай да. Баягы байлоого көп биздикинде көргөн эмес. Биринчи жолу. Азыр биринчи жолу байланып атат. Булар вообще байлоодо жүргөн эмес да, биринчи жолу байланып. Бирок кишиге жоош экен, Кишиге аябай жоош, анан бул аябай биз негизи сен билесиң го, биз в основном симменталга уклон кылабыз. Именно ошо Монбильярд пародасыначы. Анткени булар деген этинен да түшпөйт экен. Оор сыркоого дагы баягы галштиндердей, черный пестрде оор сыркоосу дагы азыраак. Анан сүт жагынан дагы галштинден бираз эле кем калбаса, галштиндердей эле сүт берет экен. Сандан сапат койдуңуздар. Мына ушул кунажындарды көрүңүздөр келип 140 баш сатка коюлду. Мына кечки тойту бериле баштады. Мына ушул жерде бүт барып турат.